Кара Сууда дыйкан базары жылганын билесиңер, а? Өйдө жакта мындай строй материал жака жылды го, мына дыйкан базары. Мынакей, биздин стоянка ушунун жанында. Менин стоянкамчы Курман Карага кеткен айылда. Бул жакта продуктовый, мөмө жемиш баары аралаш сатып атат экен десеңер. Бул жакта мына мен өзүм эжем бар. Мына эжеме келип, ушул мына жер жаңгак, семечка, куруттун, сармайдын түрлөрүн алсаңар болот экен. Мынакей, күрүчтүн түрлөрү. Ушу жолдун боюнда келип эле алып эле таксиге чыкканыңарга ыңгайлуу. Мына эжеме келе бересиңер. Мына дыйкан базары бул жакта аралаш, бул жагында сигарети деле бар, продуктасы деле бар, андайлар деле бар, аралаш экен. Куруттар да бар, сары май бар. Жылыптыр, мындай даяр сабиз басылган да сатып атат экен. Канчадан килограмм? 120дан экен десеңер, немеси даяр басылган. Мынакей, дыйкан базар, жаңы дыйкан базар. Куруттун килограммыңыз канча, айтпы? Куруттар канчадан? 600дөн. 600дөн экен. Мен бирөөнү попробовать этейин, жеп көрөйүн. Че-то майлуудай го, бите тиштеп көрөйүн. Сонун курут экен. Келип ала берсеңер болот. Россияга мына сармайлардан деле алсаңар болот экен.